Саламатсызбы? Менин атым Акмарал, Эрсак компаниясынын бронзовый лидери. Бул жерде мен сиздерге Эрсак компаниясынын маркетинг планы тууралуу айтып өтөйүн дедим. Андан алдын компаниянын негизи туура компания тандадыңбы, сен туура жерге келдиңби? Ошол кайсы компанияны тандасаңыз, сиз адашып калбайсыз. Эртең жумуш жасап алып, бармак тиштеп отуруп калбай турган компания болуш керек. Ал үчүн эгерде сиз туура компания тандадымбы, тандай албадымбы деп ойлонуп жаткан болсоңуз, эң биринчиден компанияны тандоодо жогорку критерийлерине караңыз. Биринчидеги бул продукциянын ассортименти. Эгерде компанияда продукция мыло-моющий боло турган болсо, анда сиз сонун компанияга келдиңиз. Эрсак компаниясында мыло-моющий средстволордун баары бар. Косметика, парфюмерия, бадылар, детский серия, арыктатуучу чай, кофелер баары бар компанияда. Мисалы үчүн мүмкүн боенбогон аял болушу мүмкүн, бад ичпеген адам болушу мүмкүн, бирок башыны, тишини, кирини жуубай турган семья болбойт. Ошондуктан бул критерийге демек жооп бере алат. Демек, Эрсак компаниясы бул критерийге жооп бере алат. Андан кийин маркетинг пландын кол жетимдүүлүгү. Ал жерге маркетинг план деген бул жумуш жасоонун жолу, айлыкка чыгуунун жолу. Ал жерге келип кез келген адам бизнеске келгенден кийин, демек адам мен чоң айлыктарга чыксам экен деп келет. Ошол жердеги кез келген адам ал жерден жетиштикке жете алабы, ал жерден айлыктарга чыга алабы? Эрсак компаниясынын маркетинг планы боюнча ананыраак мен сиздерге кененирээк түшүндүрөм. Видеомду аягына чейин көрсөңүздөр. Маркетинг план бул критерийге дагы компания жооп бере алат. Андан кийин продукциянын баасы, ценасы ошол элдер көтөрө алабы ал бааны? Мүмкүн бир продукция, мисалы үчүн кээ бирки компанияларда бар бир эле духин, парфюмдун өзү даже 5 000, 10 000 сомго чейин келер да. Же болбосо эгерде бир жакшы продукциясы боло турган болсо, аябай кымбат, аны эл алайын десе чөнтөгү көтөрбөйт. Ошол нерсеге компаниянын баасы жооп бере алат. Бул критерийге дагы Эрсак компаниясы жооп бере алат. Андан кийин продукция сапаты талапка жооп береби? Продукциянын Эрсак компаниясынын продукциялары сапаты жагынан жогорку деңгээлде, жөн гана колдонбостон лечебный дагы болот. Аны сиз качан гана өз колуңуз менен алып колдонуп көргөндө биле аласыз. Демек, бул дагы биздин талапка жооп бере алат. Демек, сиз сонун компанияны тандаган болосуз, эгерде ушуларга жооп бере алса. Бул Эрсак турецкий компания, Турциядан негизделген жана продукциялардын баары Турциянын өзүнөн иштелип чыгылып, баардык шаарларга, региондорго, республикаларга доставка болот. Эрсак деген орусчасынан которгондо раннее здоровье деп түшүндүрүлөт экен. Бесче которгондо эртеден сактан дегенди түшүндүрөт экен. Себеби жогоруда айткандай эле Эрсактын продукциялары 100% органикалык, таза, табигый өнүмдөр. Негизинен Эрсак компаниясы эң алгачында кадимкидей эле соода катарында ачылган, бирок 2002 жылдан баштап бул MLM бизнеси катарында. Мындайча айтканда, MLM деген бул multi level marketing дегенди түшүндүрөт. Биздин тилде айтканда, сетевой бизнеске ушул 2002 жылдан баштап Деңиз шаарында негизделип, 2002 жылдан бери компания сетевой бизнес катарында жумуш жасап келет. Компаниянын ар бир артыкчылыктарына мен сиздерге токтолуп өтөйүн бул жерде. Себеби компаниянын эч кайсы дагы бир компания жакшы же болбосо жаман болбойт. Болгону салыштырмалуу түрдө көрсөтө алабыз. Компанияда эң алгачында сиз бизнеске келгенден кийин кайсыдыр бир статусту ачып, сөзсүз түрдө ИП ачып, анан айлыкты аласың. Көп компанияларда бул жерде сиз ИП ачпастан эле спонсор аркылуу айлыкты ала аласыздар. Жана бул Эрсак компаниясындагы эң аз айлык 189 сомдон башталат. Андан ары чеги жок. Компанияда чексиз. 189 сомдон баштапкы айлыкты дагы нак наличие ала аласыз. Ал сиздин ыңгайыңызга карап которулат. Мүмкүн банк аркылуу, мүмкүн картаңыз болсо, же болбосо
эдинс аркылуу ар түрдүү сизге кайсынысы ыңгайлуу болсо айлык ошого каралып которулуп берилет. Андан кийин компаниянын өзүнүн 43 эл аралык сертификаты бар. Алардын эң негизгиси эле биологический жактан, экологиялык жактан, халал жагынан, продукцияларга эч кандай химикат, ден соолукка зыян алып келүүчү өтө көп жана башка продукциялар бар. Эң негизгиси бизге жооп берген халал. Турциянын муфтиятынан уруксат берилген жана бир гана жолу сатылып алынган боюнча эмес, ар жылы компаниянын сертификаты жаңырып турат. Андан кийин сиз бул жерде жумуш жасагандан кийин, сиз өзүңүзгө керектүү продукцияларды алгандан кийин ал оплатаны, продукцияңыздын акчасын сиз эдинс аркылуу төлөм кыла аласыз. Бул дагы биздеги аябай жакшы жеңилдик. Жана дагы сиз алган продукциялар үйгө чейин 3-7 күндүн аралыгында доставка болот. Кээ бирки учурда ошол сиз заказ чыгарган күнү эле үйүңүзгө доставка болот. Андан кийин бизнести баштоо үчүн сиз бул жерде регистрация бекер, эч кандай акча бербейсиз, паспортуңузду жиберип бекер гана катталасыз. Катталуу бекер, бирок сиз катталгандан кийин бизде актив деген түшүнүк бар. Сиз актив болбосоңуз бул жерде андан ары жумушуңузду уланта албайсыз. Андыктан актив болуу керек. 1 балл бизде 1100 сомду түзөт. Сиз жумуш баштоо үчүн 2 же 4 балл менен актив боло аласыз. 2 балл бизде 2250 сом болот дагы. Компаниядан бир белекти, мындайча айтканда 1000 сомдук товарды бекер подаркага кошуп аласыз акчаңыздан сырткары. Эгерде сиз 4 балл менен актив боло турган болсоңуз, ал 4250 сом болот. Эгерде 4 баллга актив кылсаңыз, 3 же 4 белек аласыз. Бизде акциялар жүрүп турат. Акция учурунда 4төн белек ала аласыз. 3-4 миң сомдук товарды бекер белекке кошуп ала аласыз. Бирок сизге сунуштайм, эгерде сиз бул жерге чындап эле бизнеске келсеңиз, сиз айлыкка жетем деп келсеңиз, сизге 4 балл менен баштоого кеңеш беребиз. Бунун артыкчылыгын сиз өзүңүз жогорку статустарга чыкканда дагы байкай турган болосуз. Андан кийинки бул компаниянын маркетинг планы классикалык халал система менен каралган. Кимдир бирөөгө ал нерсе продукциянын же болбосо маркетинг планын халалдыгы маанилүү эместир, бирок чындыгында мен үчүн аябай маанилүү, себеби сен адамдарды кайсыл жакка чакырып жатасың. Андан кийин ар бир компанияда балл дегени болот. Жогоруда баллды түшүндүрүп айттым. Компанияда баллды 1 айга период сактай аласыз. Биринчи айда сиз эгерде январда 60 балл жасай турган болсоңуз, февралда дагы 60 балл жасай турган болсоңуз, 2 айдын баллы биригип сизде 120 балл турат, сакталып турат балл. Андан кийин ар бир компаниянын карьералык статусу болот. Ар бир кайсыл жерде жумуш жасасак да статус деген болот. Биздин компаниянын эң чоң артыкчылыгы бул сиз чыккан статустан түшпөйсүз. Статус өмүр бою сакталат. Андан кийинки эң эле сонун артыкчылыктарын айтып өтөйүн. Жана сиз компанияда иштей олтуруп пенсияга стаж кетет. Бекер саякат Турцияга, Турциянын өзүнө өндүрүштүк заводдорун барып, өз көзүңүздөр менен барып көрүп келе аласыздар. Баары бекер ал жерде. Андан кийин сиз бул бизнести мураска калтыра аласыз. Эми бул жакка өтсөм, бул биздин компаниянын карьералык статустары 10, 15, 21, 27, 33% лидерлик статус. Бул лидер деген статус башка компаниялардын көбүндө ал статус директор деп айтылат, ал эми бизде лидер деп айтылат. Эң алгачкы кадам, сиз бул жердеги актив болоруңуз менен эле 10% карьералык статуска ээ болосуз. Бул дагы эң сонун артыкчылык. Сиз катталарыңыз менен уже 10% карьералык статуска ээ боло аласыз. Андан кийин 15%ке чыгуу үчүн сиз команда менен 30 балл жыйноо керек. 21%ке чыгуу үчүн 60 балл, 27%ке чыгуу үчүн 120 балл, 33%ке чыгуу үчүн 200 балл,
Демек, бизнеске келгенден кийин эң биринчи максат лидерлик статусту ачуу болуу керек. Бизнеске келгенде жасасамбы, жасабасамбы, проба кылып көрөйүн деп ойлонбоңуздар. Мен жасаймын деп келиңиз, жана сиз жасай аласыз. Эми 10% учурда булар болсо айлыктар, ушул карьералык статуста сиз ар бир жеке өзүңүздүн артыңызга катталган адамдан, прямой адамдан ушул айлыктарды ала аласыз. Ал эми анын астындагы адамдардан да айлык түшөт, бирок таза ушул акчалар түшпөйт, мындан азыраак акча түшөт. Бирок анткени менен бул өтө чоң акчалар. Компаниянын маркетинг планында бул өтө чоң сумма. Башка компанияда мынчалык мээнетиңди баалап бербейт. Демек, 10% учурда ар бир прямой катталган адамдан 189 сомдон акча түшөт. Мисалы үчүн сиз прямойго Алинаны каттап, Алинанын астынан Айгүлдү каттасаңыз, 10% учурда бул 189 сом акча түшпөйт. 15%ке чыккан учуруңузда сизге прямой катталган ар бир адамдан 300 сомдон 400 сомдун тегерегиндеги акча түшөт. 21%те 600дөн 800 сомго чейинки айлык, 27%те 800дөн 900 сомго чейинки айлык. Бул айлык эмес, ар бир адамдан түшүрүлүүчү акча. 33%ке чыкканда 1100 сомдон баштап 1300 сомго чейинки айлык түшөт. Биздин компанияда мынал статуста мынанча айлык аласың деп компания чектөө койбойт. Компаниянын маркетинг планы халал система менен каралгандагы ким кандай иштейт, ошого жараша айлык алат. Андан кийин сиз эң алгач регистрация болгондо 12% жеңилдик менен аласыз. 10% учурда 12% жеңилдик менен ала аласыз. 15%ке чыккан учурда 15% жеңилдик менен ала аласыз. Компанияда статусуңуз өскөн сайын сиз дагы продукцияларды көбүрөөк жеңилдик менен ала аласыз. 21% карьералык статуста 21% менен, 27% карьералык статуста 27% менен, 33% лидерлик статуска чыкканда сиз 33-40% жеңилдик менен продукцияны ала аласыз. Ал эми бул болсо ар бир компаниянын личный кабинетти ай сайын активациялоо деген бар, ай сайын актив кылуу деген бар. Биздин компанияда дагы бар, бирок ай сайын актив кылуунун 2 жолу бар. Кийинки айда сиз аркаңыздан прямой адам каттап актив болсоңуз болот. Прямой адам каттап актив кылганыңызда бал дагы түшөт, зарплата дагы түшөт, личный кабинет дагы актив болот. 3 мүмкүнчүлүк тең берилет. Бул вообще сонун мүмкүнчүлүк. 10% учурда 1 балл менен актив болосуз. 15% учурда 2 балл, 21% карьералык статуста 3 балл, 27% карьералык статуста 4 балл менен, 33% лидерлик статуста 5 балл менен личный кабинетиңизди активация кыла аласыз. Ал эми аркаңыздарга прямой адам каттап актив кылсаңыздар да болот деп айтып өттүм. Бул ошол адамдардын саны. 10%те 1 адам, 15%те 1 адам менен, 21%ке чыкканда 2 адам менен, 27% карьералык статуста 2 адам менен прямойго каттап, 33% лидерлик статуска чыкканда 3 адам каттоо менен сиз личный кабинетиңизди актив кыла аласыз. Андан кийин бул карьералык статустарга мен кантип чыгамын дейсиз. Эгерде сиз өзүңүз эң алгач катталганда ошо 10%ке чыга алдыңыз, командаңыздагы 8 адам менен биригипсиз, 15%ке чыга аласыз, 16 адам, командаңыздагы 16 адам менен 21% карьералык статуска чыга аласыз, 32 адам менен 27% карьералык статуска чыга аласыз. Ал эми лидер болуу үчүн командаңыздагы 50 адам менен сиз лидер боло аласыз. Жана ойбой, мен бунча адамды каяктан табам, мынча 50 адамды каяктан алып келем деген дагы ой болушу мүмкүн. Бул сиз эгерде сиз мисалы үчүн мына ал жерде мына 1, 2, 3, 4, 5 адам алып келсеңиз, 5 адамыңыз 5тен адам алып келип, бир адамыңыз 4 адам алып келип, бир адамыңыз 10 адам алып келип, бир чакырып келген адамыңыз 20 адам алып келип олтуруп эле, ал чакырган адамдардагы адам чакырып олтуруп эле, сиз бат эле мына лидерлик статусту ачып кое аласыз.
2 айдын ичинде сиз оңой эле лидерлик статусту ачып койсоңуз болот. Себеби компания баллды 1 айга период сактап берип жатат. Андан кийин сиз лидер болгон соң бул астыңыздан сизге лидерлер чыкканы, сиздин лидерлериңиз. Бул жерде ошол лидерлердин түшүлүүчү акча компаниянын маркетинг планы лидерскийге чейин жана лидерскийден кийинки болуп бөлүнөт. Аркаңыздан прямой биринчи чыккан 33% лидериңизден общий ал жүргүзгөн товар обороттон 6% сизге түшөт. 33 экинчи бир линиядагы экинчи лидериңизден 4% түшөт. Үчүнчү линиядагы лидериңизден 2% түшөт. Ал эми бул веткаңыздагы лидерлерден деле ошондой акча түшөт, бирок мына ал 4-чү чыккан лидерден баштап акча түшпөйт, себеби маркетинг план халал. Андан кийин бронзовый лидер болуу үчүн лидерден кийинки статус биздеги бронзовый лидер. Бронзовый лидер болуу үчүн мына 5 прямой каттаган адамыңызды лидерлик статуста ачканда сиз бронзовый лидер боло аласыз. Бул бронзовый лидер болгондон кийин мына лидерлериңизден прямойдон 33% лидерлик статуста 6%тен түшүп жаткан болсо товар оборотунан, бронзовый лидер статуста ачканда бул биринчи лидериңизден 7% товар оборотунан акча түшүрүп берет. Экинчи лидерден 5%, үчүнчү лидерден 2%. Бул жактагы веткаларыңыздан деле ошондой эле акча түшүп турат. Бронзовый лидер деген бул минимум 60-70 миң айлыгы бар деген адам, максимум 150, 200, 300 миңге чейин. Мынакей сиздерди маркетинг план менен тааныштырган мен Муктарали кызы Акмарал.